Президент Садыр Жапаров Азербайжандын Кыргызстандагы атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчиси Гидаят Оруджевди анын дипломатиялык миссиясынын аяктаганына байланыштуу кабыл алды. Анда эки тараптуу мамилелердин актуалдуу маселелери талкууланды. Мамлекет башчы Азербайжан Кыргызстандын маанилүү өнөктөшү экенин жана өлкөлөр ортосундагы мамилелер жалпы тарых, маданият, тил, руханий жана диний баалуулуктардан келип чыккан бекем достук жана бир туугандыкка негизделгенин белгиледи. Президент Садыр Жапаров Гидаят Оруджевке жана анын жакындарына чын ден соолук жана мындан аркы ишмердүүлүгүнө ийгилик каалап, ошондой эле Азербайжан президенти Ильхам Алиевке салам жолдоону өтүндү. Элчи Гидаят Оруджев президентке ыраазычылык билдирип, ошондой эле Азербайжан президенти Ильхам Алиевдин атынан боордуш Кыргызстандын элине эң жакшы каалоо тилектерин билдирди. Оруджев Кыргызстан менен Азербайжан ортосундагы кызматташтык мындан ары да тереңдеп жана кеңейерине ишенимин билдирди.